Арбаңыздар Кыргыз элим, мен Лебединовка, номер 3 Лебединовка атындағы орто мектептен кыргыз тили адабияты мугалими Майрам Турдубаева боломун. Бардык билим берүү тармагында иштеген, педагогикалык жамаатта иштеген ардактуу кесиптин ээлери, мугалимдерди чын жүрөктөн куттуктагым келет, куттуктаймын. Алган азыр апрелдеги алган маяналарыбыз кут болсун. Буга чейин биз жетер жетпеген маяналарды алып атсак, мына биз апрель айында аябай сүйүнүп кубанычыбызды айтканга киши таппай атканбыз. Аябай чоң рахмат бийликтегилерге, эң жакшы маянаны алдык. Эми бардык мугалимдерге кааларым бүт ишиңиздерге ийгилик, ден соолукта болуп, келечектеги муундарга сапаттуу билим берүүнү каалар элем. Ушундай өзүм толкундануу менен жооп бергим келип турат. Себеби мына бүгүн биз апрель айынын аягында, май майрамдардын алдында, айт майрамынын алдында баягы өзүбүздүн мурун калган айлыгыбызга 80% кошулган айлыкты алып, абдан кубанычта отурабыз. Муну сөз менен айтып жеткизе алгыс. Бүт биздин коллегалар, бөлөк мектептеги коллегалардын ой пикирлерин угуп алып, бир абдан чоң кубанычта турабыз да. Анан мурун калган айлыктарыбызга 80% кошулду. Бул айлыкты кээ бир биздин бөлөк район, биздин райондо иштеген мугалимдер да айтып атат. Отпускун ойдо да мындай бир 2 айдын, 2,5 айдын отпускун ойдо да мынча айлык алчу эмес элек деп атышат. Анан биз эмне дегим келет, ушул биздин мугалимдердин көйгөйүн туура түшүнүп, биздин мамлекеттин башчысы Садыр Жапаров, министрлер кабинетinin башчысы Акылбек Жапаров, биздин билим берүү министри Алмазбек Бейшеналиев, анан ушул биздин ушул жогоруда турган бийликтин көрсөтмөсүн туура түшүнүп, бизге көтөрүп берген финансы министрлигине дагы рахмат айтабыз. Анан эмне дейин, биздин коллегаларыма, жамаатта иштеген чогуу мугалимдерге, бүткүл Кыргызстандагы мугалимдерге эмне айткым келет. Бизге 80% кошулду, эч убакта мындай болгон эмес. Эми биз бир эсе эмес, 2 эселеп иштеп беришибиз керек. Албетте биздин министр айтып атат, бул айлык көйгөй менен силерден дагы ошондой отдача болуш керек деп атат. Ошону ишке ашырганга биз кош колдоп жардам беребиз. Анан эми эмне дейин? Рахматыбызды айтабыз андан бөлөк эмне десек. Мугалимдердин кубанычында чек жок, чындыгында. Биздин Кыргызстандын бардык областтарында менин курсташтарым бар, группалаштарым бар, Аламин районунда кесиптештерим бар, англис тилинин жамаатындагылар. Бардыгы кубанычтарын WhatsApp'тан сайт эмелер, чат аркылуу жазышып, кубанычтарын сезип атабыз, как будто бир эми мугалимдердин сүйүнүчүн түшүнсө болот да адамдар, Чоң рахмат айтабыз. Ыраазычылык биздин президентибизге, өкмөт иштегендерге иштеринде албан ийгиликтерди каалайбыз. Мүмкүнчүлүк болсо, мындан ары да көбөйтө берсин. Жаш мугалимдер көп биздин коллективде, 2 эселеп, 3 эселеп кайра кайтарып бергенге күч жетет. Ооба, албетте ыраазы болуп атабыз. Мен деген ушу орус тилден сабак берем, анан мамлекеттик тилден да сабак берем. 79-жылы бүткөм центральный вузду, негизги кесибим орус тилчи. Ушуга чейин колубуздан келген эмгегибизди аябай окуучулардан жакшына сабак берип, колубуздан келген эмгегибизди аябай ушундай аракет кылып берчүбүз. Бирок кичине орусча да кошуп коеюн. Профессия учителя — это очень сложная профессия. И в этом отношении все, что мы знаем, мы вот профессию учителя выбирают только патриоты и очень такие, как вам сказать, любящие детей, любящие школу учителя. На профессии учителя многие не задерживаются, потому что низкая заработная плата, социальный статус, вот средний социальный статус, естественно, вот причиной было того, что многие молодые учителя уходили. Я надеюсь, что с повышением 80% повышение заработной платы учителей, наверное, сейчас молодые учителя будут стимулированы, потому что материальная заинтересованность, зарплата нужна всем, тем более стабильная зарплата.
Я надеюсь, что молодые учителя, молодые кадры придут в стены, школьные стены, потому что именно школа, именно учителя – это фундамент государства. Без школы, без хороших, талантливых учителей государство никогда не поднимется. Будущее любого государства – это школа. Это 1 по 11 или по 12 классы. Я бы хотела сказать большое спасибо нашему руководству нашего государства, что в этом году предприняли финансово поднять зарплату нашим учителям, поднять статус учителям, потому что в любом случае материальная сторона – это большая подмога учителю, потому что голодный учитель, естественно, что он будет думать? О качестве образования, что ли? Конечно, нет. Он будет думать, как прокормить своих детей. Правильно? Так, поэтому обеспеченный учитель, обеспеченный домом, квартирой, хорошей зарплатой учитель, он будет давать хорошие знания. Поэтому в этом отношении большое спасибо нашему руководству нашей страны. Спасибо Садыру Нургаджуевичу. Я возлагала на него большие надежды, голосовала за него. Он оправдал. Я лично, как гражданина этой страны, он оправдал мои надежды. Спасибо Акылбеку Усенбековичу Джапарову. Это один из моих выпускников. Так что он тоже оправдал мои надежды. И я надеюсь, что на этом наше государство не остановится, и в дальнейшем тоже будет 100% поддерживать статус учителя и финансово поддерживать. Так что большое спасибо им. И кроме этого, хотелось бы пожелать еще нашим учителям успеха в работе, силы воли. И самое главное, я хотела бы еще не только поддержать учителей финансово, я бы хотела бы еще, чтобы учителей поддержали ипотечным кредитом, потому что многие учителя даже 50 лет, 60 лет без квартиры ходят. Надо разработать, видимо, заняться таким проектом, чтобы по возможности учителей обеспечить квартирами. Потому что очень тяжело. Платят за квартиру, молодые учителя тоже живут на квартирах. Поэтому в этом отношении, может быть, возможен какой-то проект в этом отношении. Хотелось бы, чтобы следующим шагом нашего руководства стал более доступный ипотечный кредит. Спасибо вам. Мен сентябрда гана ушул жылы гана жумушка орношком. Жаңы жумушка орношкондо мектепке орноштум. Ал жактан аз гана зарплата алчумун. Мектепте мен англис тили мугалими жана соцпедагог катары кызматын орноштум. Аябай жумушу көп, бирок акчасы аз болчу. Азыркы учурда билим берүү жана министрлигине жана президентибизге аябай чоң ыраазычылыгымды айтам. Себеп дегенде аябай чоң жардам берип жатат. Себеп дегенде дагы жаштар мындай айлык маяна менен көптөгөн жаштар ушундай жумушка тартылышат деп ойлойм. Анткени мурда айлык маянасы аз болгондуктан көп адамдар бул жумуштан аябай катышчу, башка жумуштарга кетип калышчу. Азыркы учурда жаштарга айтат элем, иштеңиздер, мугалим болуп, билим берүү жагында иштесеңиздер, аябай чоң бир жакшы кызматтарда да иштейсиздер деп. Дагы бир жолу билим берүү министрлигине жана президентибизге чоң ыраазычылыгымды айтам.